Булар кандай порода эми булар? Булар ар кыл порода. Китайский бар. Ана о чоң кандай порода? Ошо о чалышат. Гисар менен Эдилбай деген бар. Ошонго чатыштырылып туруп, муну атасы ham бар да азыр мунун. Могу Гисар менен Эдилбай чалышкан могу. Ооба. Мо. О, атасы. Атасы каякта? О, чоң. А чоң кочкорлор калбаптыр да? Жок. Мына козулар экен да булар, э? А? Козулар экен да? Козулар. А. Бирок дадыл козулар экен булар. Кепедасың кара. Бий козулар да. Март, апрелде туулган. Былтыр мен көргөн кочкорлор жок экен да. Жок, төрөшүп баштады. О, тууштугу төл. Бир жылда Төл эки жолу башталды. алар да баланы, эки жолу берет. Эрте жазда берет, Гисар бул койлоруңуз? күздө берет. Гисар бул. Таза гисар. Таза таджикский гисарлар. Мынау кочкор мына. Здоровый болот экен булар, э, тазасы, кара. Эки жолу алам да баланы. Баш кой уже үчүнчүсүн тугады. Бий. Мына чоң О, койбу? сарык, сарык өзүбүз койду. А, сарыбы? Мына сарык. Могу турган, мына турган. Мына, мына, мына. Үчүнчүсүн туюбу быйыл? Азыр экиси тууду, экиси тууду. Бунун баласы ачык. Азыркы баласычы? Шунун баласы. Мына качкан. Мына эгизи ошондон качкан да. Бу Могу 1 метрде өтүп калды уже. Производитель экен да бул, а? Бул канча жаш бул? Бу азыр 3 жаш болгон жок да. Жазда 3 жашар болот. Жазда 3 жашар. Баягы былтыр айтып атпадыңызбы, неме арендага берем кочкорлорду? Арендага бергенди уже союп сатып. Жок кылдыңыз буларды. Быйыл жок, муну арендага бербейсизби муну? Жок. Өзүңүздүкү. Бу өзүмгө азыр мына койлорду коюп алайын. Төрөгөндөн кийин эрте жазга да турат да. О, козуларды, аркы козуларды кийин бересизби арендага? Чоңоюп калса, жарап калганда? Арендага бербейбиз, сатабыз. Сатасыз, а? Булар жөн эле макапая жейт. Жок. Бу макапая, бу алигинде башки, бунун ичинде дүмбүлү бар. Эми бар ичинде. Баягы чөпкө себилген, э? Ооба. Түйүндө капаган болуш керек. Жеми бар. Мына дүмбүлү бар мына. Маке да, муну мага ачып көрсөң. Мына. Болду, Дүмбүл. болду. Жейт буну. Шу. Бул жанагы жетилбей калганы, э? Ооба. Жумшак эми мынау. Жумшак. Жумшак гана. Мына жечи. Жейт, жейт. Жыргап жейт экен да мына, жумшак, э? Мына ham турат мына, маке болгон. Бул уже Ичинде бар да мунун. Ушундай вариант тең. Ошон үчүн семиз турат да койлор. Бир жолу муну салам да обедте. Калган маалда уже только беде. Бул козуларды качан сатууга коебуз эми, о? Муну быйылдан кийин сентябрга даярдайбыз да. Быйылдан кийин сентябрга, ошондо келип айтасыз, келип тартып кетейин анда. Үйгө. А, могу жаныбарда кара. Сентябрда мына мынаучу мынау. Мынау азыр биттесин көрсөтөм. О, мынау чекирак экен. Ошо ака үкел экен. О, мынау эрте жана февралда. О, бурчекке турган менен кайсы акел үкел? Мына кичине турат го. Мынабу? Мына козу мынау. Мына менен наркы бурчектеги, э? Ооба, мына кара кичине козу турат го. Мынау. Ошо экөөбү ака үкел болду. Мынау чоңу, бу кичиги. Бир жылда Бир тууду. жылда мынауну февралда тууду, буну так июльда тууду. Сары коюңуз. Жок, ал кара кой. А сары кой тукканы мына узун турат го чоң. Чоң, аха. Ошо атасы ошо. Эми экиси тууду мындан кийин. Андан кийин эгиз тууду сразу. Ооба. А, бир жылда Августта тууду аны алар. Бир жылда үч козу берди да бул үй Үч жакта. көз edi. Эми дагы мартта тууат да. Азыр качып калды. Бу сарайды келтирипсиз го, былтыр мен келгенде сарай жок эле. Сарайды тартканга место жок болду. Бияка өтөйүнчү. Сарайды айтып кетиң эми, кандай кылдыңыз бул сарайды? Бул быйыл курулган сарай да бул, жазда. Жок. Буну былтыр курулган. Быйыл бүткөн хесап болуп калды азыр. Былтыр мен келгенде башкача болчу го берлер. Башкача болчу, мына стачкалар, бетонлар, анау акурлар жок эле да. Айтып бериңчи. Обшивкалары ham жок эле. Обшивкалар жок эле. Айтып берип, бияка көрсөтүп бериң эми. Бул канча сом расход кетти эми? Эсеби барбы бунун? 500 кетти да. 500 миң кеттиби? Ооба. 500-600 кетип калды. Могу энин айтып бериң эми, узун эни кандай болду? Эни 6 метр. Эни 6 метр, эни. Узуну? Узуну нары жакта дагы бир 33 метр ма, ошондой. 33 метр, э? 33 метр. Канча малга расчет алынды эми бул? Канча малга расчет алынды ичи? Азыр ичи бир 40та мал батат да. 40 малга расчет алынды. 50те. Мына бийленке буягы ham кошуп берет. Үстү моунда сеновал. Элдин баарында эле ушундай. Үстү сеновал. Асты моундай монтип чыгып турат. Бул адам басканга бияка жамгыр жок, таза жүргөнгө. Пленка менен жабылган, как обычно. Так, ичин көрөлүчү, ичин. Былтыркы чоң кочкорлор жок экен да. О, киргенде эле ат турат го биякта. Пол кылынган. Так, бул ич жагы, э? Бул размерлери кандай койдуңуз эми бул жерде? Эми муну уста кылды да, муну размерин ustalar кылды. Ustalar кылды. Билбейсизби размерин эмне жерге канча экен? Мына жер 2 метр болуш керек. Бери эми букага эмес да, жөн эле өзүңүздүн малдарыңызга расчет алынган да. Эми ошо бука алып келип туруп байлайбыз. Букага, э? Ооба. Бул пол бетон бойдон калабы эми? Муну энди пол кылабыз да, мунун кошотуп. Жыгачтан монтип пол кылынат, э? Мына аттын астындагындай мондай болуп пол болот экен да, значит. Биякта место кеңири. Биякта энди ошо жем салат, чөп салат. Жер өтө кеңири экен жер. Кең болгондо алигинде мындай жемдичи капты коюп койсоң тура берет да. Могу чекесинде каптары тизилип тура берет биякта. Мына бир катар коюп койсоң, 30-40 сантиметр бар, 50 сантиметр жооп кетсе, биякта адам бемалал чөптү ham, жемди ham барып сала берет да. Бемалал басып жүрө берет. Походу склад болот ушул жердин өзүндө. Биягы мына жазында болсо могу пленка ачылат, болду, бияктан кыгын жүктөп алып кете берет. О, сидик агабы, чыгабы, чыкпайбы? Сидик чыкпайт. Чыкпай турган болуп калды. Ошо өзүнү алиги көңү менен бирге чыгып кетет. Көңү менен бирге аласыңар, э? Ооба. Уклон бияка биз жака экен да азыр, э, мына уклон биз жака болуп турат. Бияка болуп турат. Уклон бияка болуп турат. Эми мына жерде мындай тешип туруп, буяка чыгарып өлсө, суу ham акып кетет. Эмне жерден тешип чыгарса? Мен жогумда кылды да муну. Ustalar кылганда иштешкен. Ustalar. Эми өзүмчө ойлоп турам, расчет кылып турам. Мына жерде нар жакка nima qilib turib, ustiga жабып туруп, qo'shib. Мына tomonga baylayman deb o'tirdim da. Кийин келечекте o'rtada haligida go'ngini o'rtada olaveradi. Кийин келечекте Нар жактан чөп жем бере турган кылып туруп, муники. Кийин эсиштеп бияка место дагы расширяться кылганга. То бул дагы вариант. Ошондо эми 500 000дин ичинен эми эмнелер өзүңөрдөн чыкты, абы? Мына 500 000дей кетти расходду сарайга. Уста пулуну мына иштешкени кылды халас, мына ахурду кылды ustalar. Ustalar. И мына дебалды кылды да. Мына арткасына дубалдын баарын. Бул дагы бетон, бетон, бетон. Бетон. Анан мына 2,30. Калганын мына үстүлөрүн баарын өзүң жаптыңызбы? Онун бар деген өзүм кылдым. Өзүңүз колуңуз менен. Өзүңүз устасыз. Өзүм ustaмын. Эгер ошо өзүңүз уста эмес болсоңуз да, бар жокту устага кылдырсаңыз, нанимать кылып адамды. Уста ham азыр буну Эгер ошондо примерно сиздин оюңузда канча пул кетип калат эле? Ustaга бир 300 кетсе керек. 800 000 кетип калабы анда? Ушундай болот. 500 000 плюс 800. Азыр мына Ой, 300. Мына бетонду эсапласаң, мына бетонду өзүнү ошол жерге да, мына жерде ошо 33 метр, э? Мына ат турганда жинде наряк өтөт да, 6 метр бар нарякта. Ошондон ошол жакка дагы бир ustaга кылдырдык. Так. Битте аппарата бердик алги, бетон мешалка бердик. 16 000ге. 16 000. Плюс? Плюс 21 000 өзү алды. Уя буяга 50 000ге түштү да. Ушунун өзү эле. Ооба. О, бияка кеткен дагы бар да. Ташкары таштан только уста пулу. О, бияка кеткен. Машина да мында ги. Моунда келип. Эли азыр бияка келгенде 40 метрди куйду да. Узуну 40 метр. 40 метрди куйду, э? Ооба. Ошол эле 50 000 болду, э? Уста пулу 50 000. Уста пул, уста акчасы, уста акысы 50 000. Бизге алиги аппарат алып бергенибиз үчүн бизге арзан кылды. Ustalar. Заранее алиги о Заранее пул төлөгөнүңүз үчүн сразу. Февраль айында алып бердик да. Эрте эле алып берип койгонсуз аны. Ооба. Ишке түшө электе эле. Ишке түшө элек. Кийин майда кылып берди буну. Май. Ушундай варианттар. Ооба, анда сизге чоң рахмат анда. Мына кочкорлор сата турган маалда айтың эми, букаларды байлаң эми эртерээк. Эми быйыл жазда байлайбыз. Эми кийин. Азыр бука байлаганда кымбат болуп атат. Бука алышса кымбат болду да, эми баалар түшсө алабыз эми. Базарда азыр пасылатып атат, эми этти 400гө түшүрүп койду азыр. 400 болуп калды бизде, масыда. Эми дагы түшүрөбүз деп атат, энди элге карап туруп түшүрөт да. Ал эми букаларды арзаныраак берсе, касаптар эми арзан алат. Болбосо эми бир жумага коюп койду азыр комиссия. Бир жумадан кийин дагы кайра майлис болот, чогулуш болот, анан билинет да. Дагы эмне болот, э? Ооба. Хопа анда. Майли, тынч болуң. Сизге чоң рахмат. Букаларды толтуруп, анан ошонго карап чакыраң, анан бир Кудай кааласа. бир опытту бөлүшүп бериң эми. Сизде опыт, бука боюнча опыт барбы? Мен кой боюнча опыт Жок. күчтүү сизде, э? Буканы энди бир 30 жыл мурун бакканбыз да. Эми дагы кайра. Сиз билесиз да бар жогун. Сиз бар жогун Бала кылыш билесиз. керек, кылам деп атат. Сизде кой боюнча опыт күчтүү да сизде. Менде Өтө күчтүү. азыр кой да күчтүү, туура. Өтө күчтүү э сизде опыт, э, кой боюнча. Азыр үйдөн келип алып кетет. Соолугуну ям, козусуну ям, кочкоруну ям базарга. Только үрөөнгө сиз. Только үрөөнгө. Союшка жок бизде. Биз союшка баксак, бала союп туруп өзү сатып берет. Касап да. Өзү касап тең. Ая. Ошон үчүн только эл үчүн үрөөнгө четтен алып келип туруп, үрөөн чыгарып туруп беребиз элге. Майли анда, сизге чоң рахмат, а, иштерге ийгилик. Хоп, тынч болуң, бар болуң. Сен өзүң тынч бол. Чай ичип кет. Рахмат. Шер толгон бука болсун кийин. Кудай кааласа, айтканың келсин. Маке саккелерден жокпу силерде? Жок, андай жок.